Жолу кош келдиңер, күчтүүлөр. Буюрса, биз азыр мына Ош шаарындагы жападан жалгыз ачылган картинг деген жерге келдик. Бул жер атайын келечек ээлери, мына жаш кыздар, жаш достор, силерди жакшы окуйт, ата энелердин тилин алат, мыкты кыз балдар деген үчүн атайын конокко чакырдык. Мурда айтканбыз, сабак жакшы окусаңар, үйдөгүлөрдүн сөзүн уксаңар, иншалла, өзгөчө жактарга чакырабыз деп. Бул Ошто бир эле жерде бар могул жерчи, анча жаңы ачылды. Буну биз только кинодон көргөнбүз, анан мультфильмден көргөнбүз. Мына ошол көргөн жерлерибиз. Азыр ушул жерден ойнойбуз, сезебиз, адреналин басабыз, жарышабыз. Бүгүнкү эра адреналиндерди ойноп чыккан могундай балдарыбызга бургерлерди, таттууларды, пиццаларды берип кубандырып атат. Дагы курсактары ток, кайгы жок, бут шок болуп эс алуу. Жактыбы? Жакшы саадыңарбы? Ушул атайын силерди ушул картинг деген ушул ишкана жаңы ачылса дагы, атайын келечек эле деп чакырды. Ушу картинг жалпы эмгек жамаатына, жетекчилерине баарлыгы беребиз.